بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اختفى. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, баарыңыздарга Аллах Тааланын түгөнгүс мээрими, тынчтыгы жана берекеси түшүп турсун. Баарыңыздарга бүгүнкү ыйык жума күн куттуу жана берекелүү болсун. Баарыңыздардан Аллах Таалам ушу бүгүнкү кылып аткан дуа, тилек, ой максатыңыздарды жүзөгө ашырып, кемчиликсиз кабыл кылсын. Жумага кадам таштап, атайын жөө басып келген ар бириңиздердин кадамыңыздардын санынча, бирок биз эсептеп бүтө алгыс, Аллах Таала соопторду жазсын. Жумадан кайда бара жатканыбызда ар бир таштаган кадамыбыздын санынча, биз эсептеп бүтө алгыс, Аллах Таала биздин күнөөбүздү кечирген болсун. Бүгүнкү жума хутбасынын темасы: Мен юслихил милх идал милху фасад. Туз бузулса, аны эмне оңдойт? Тема ушундай. Туз, кадимкидей эле туз, тамакка кошкон туз, тамактын даамын чыгара турган. Көбүрөөк салып койсок, ачуу кылып берген, аз салып койсок, даамсыз болуп кала турган нерсе. Туз баардык нерсени оңдойт, бузуп да жибериши мүмкүн. Тамакты даамына чыгарган, тоюмдуу кылган, табиттүү кылган бул туз. Баардык нерсени туз оңдойт. Мисалы, музду эритет жана башка ушундай иштерди жасайт. Бузулуп кетпеш үчүн этке көбүрөөк туз салып, аны кактап кургатабыз. Терини ашатыш үчүн ага көбүрөөк туз, айран аралаштырып кошуп, чылап, аны аштайбыз жана башка ушуга окшош нерселер. Сөздүн кыскасы, эми баардык нерсени оңдоп, даамына чыгара турган, табитти тим эле ушундай мыкты кыла турган туз эгерде өзү бузулуп калса, тузду эмне оңдойт? Тема ушундай: туз бузулса, эмне оңдойт аны? Жакшылап угуп көрөлү. Теманы түшүндүрүш үчүн бир окуяга кайрылгым келди. تزوج بدوي فتاة من قبيلته ذات حسن وأدب وأخلاق ودين. Бир күнү бир жигит адеп ахлактуу, диндар, ыймандуу, өтө ашкан сулуу бир кызга үйлөнүп, баш кошту. Алардын баш кошуп жашаганына бир канча жыл болду. Бул дегени бир 3-4 жыл өттү арадан. ونشبت بينه وبين أحد أبناء عمومته مشاجرة كبيرة. Эми көр тирилик, биз ушундай дейбиз го, көр тирилик өйдө төмөн. Күндөрдүн бир күнүндө өзүнүн амекиси, атасы менен бир тууганынын балдары менен пикир келишпестик болуп, талаштан улам бир нерсени талашып отуруп, кичинекей нерсе ырбап, чоңго айланып, кектешип, жаатташып, акыры анан эми тагдыр экен, бирөөсүн катуураак муштаса, сулк чыгып өлүп калды. Бизде деле болуп атпайбы, суу талашып, кетмен менен чаап өлтүрүп койгондор бар. Жер талашып, бак талашып, жол талашып, огород талашып. Азыр ошондой эң талаштуу, эң жаман нерсе ушу жер талашы болуп калды. ورحل مع زوجته بعيدا عن القرية كما تقتضيه الأعراف القبلية. Ошол доордогу үрп адат, каада салт талап кылган сыяктуу эле, өзү жашап жаткан ошол өзүнүн киндик кан тамган жеринде жашай албай, баш көтөрүп, мындай жаман иш кылып койгонуна, көчөгө чыгып баса албай калгандыгынан улам, сүйүктүү жарын колтуктап, ал жерден жер которуп, башка жака көчүп чыгып кетти. Анда бизде деле болуп атпайбы, бир жаман иш жасап койсо, кетти, Россияга кетет, ошол боюнча. Бир 5-10 жыл келсе, баары унутуп калат, жашай берет бизде ушинтип. Бирок ал көчүп чыгып кетти, экинчи бир аймакка, экинчи бир өлкөгө барды. وكان صاحبنا دائم الجلوس عند الشيخ في مجلس مثله مثل رجال القبلية السمر وتدارس مختلف الأمور. Биз сөз кылып жаткан каарман экинчи аймакка барганда кылган ишине өкүндү, ушунчалык бушайман кылып, тооба кылып, ошол аймактагы эң чоң устаздардын, шейхтердин этегин кармап, алардын сабагынан баар алып, дайым илим мажлисинде болуп калды. وفي أحد الأيام مر الشيخ من أمام بيت صاحبنا. Бир күнү ушул жигиттин үйүнүн алдынан бир кадыр барктуу, дагы бир илимпоз, ошол аймактын эң сыйлуу, кадырлуу шейхи ошол жерден өтүп калды. وشاهد زوجته فسحر بجمالها. Жигиттин аялын сыртынан көрүп, анын сулуулугуна ушунчалык байланып, таң калып, негедир ниети бузулду. واستولت على لبه وعقله. Акыл эсин жоготкондой болуп таңыркап карады, өмүрдө мындай бир аял көрбөгөндөй. وخطرت له فكرة شياطينة. Анын пикирин дароо эле шайтан мүмкүнчүлүк таап буза баштады. Кантип бузду, кантип пикирин бузду? وهي أن يبعد الزوج عن البيت لينفرد بالزوجة ويقضي منها وطرا. Кудай сактасын, бул келиндин күйөөсүн алысыраак аймакка бир иш менен жумшабасам болбойт, бул келин менен ээндешип, өзүмдүн оюмду жүзөгө ашырышым керек деген жаман, арам ойду шайтан ушинтип анын оюна келтирди. Мажлисине келди. Илим мажлисинде баарын жакшы ишке буйруп, жаман иштен тыйып, сабак өтүп жүргөн бул мажлистин көркү болгон бул инсан анан биз сүйлөп жаткан каарманды мындай деди: «Өтө зарыл, өтө керектүү иш бар. Карап отурсам, ага бир гана сен ылайыктуусуң бүтүрүп келиш үчүн», — деди. Куп деп макул көрдү. Аны алыска жөнөткөндөн кийин өзүнүн дагы адамдарынан төрт кишини акмалап келгиле, кайсыл эшик менен кирип, кайсыл тешик менен чыгып кетиш керек бул жигиттин үйүнөн деп аңдыш үчүн, билиш үчүн төртөөнү жөнөттү. فسار الأربع بكل طيب خاطر. Төртөө ушунчалык эле жакшы киши болуп көрүнүп, укмуш жакшы инсан болуп көрүнүп, бул аялдан аябай жакшы нерсени билип келген киши болуп барып, баарын билип келишти. Мындай жерге барасыз, мына эшиктен киресиз, мына тешиктен чыгасыз, баары ушул коргон сиздики деп, алар баарын айтып берди. وعندما أرخى الليل سدوله وانتظر إلى أن تنام الناس. Аалам караңгы жамынып, түн кирген учурда, адамдар баары уктап, коңурук тартып уйкуга кирген мезгилде سار إلى بيت جيرانه حيث لم يكن فيه سوى المرأة وحيدة. Кошуналардан кошуна тандап отуруп, баягы аялдын үйүнө келип токтоду. وكانت نائمة، وقبل أن يصل ارتطم في العمود وأحدث صوتا مرعبا لها. أفاقت المرأة على الصوت. Аялдын үйүндөгү бөлмөгө кирерден мурда чоң түркүктүн аркасына келип, өтө коркунучтуу үн чыгарып, аны ойготту. Уктап жаткан ал келин чочуп ойгонуп, «من في البيت؟ Ким бар үйдө?» — деп добуш кылды. «أنا فلان شيخ العرب». Мен ушул аймактын эң аксакалы, кадырданы, кээде ушинтип сабак өтөм, кээде жол көрсөтөм, кеңеш берем. أنتم نازلين عنده. Силер өзгө элден, өзгө журттан орун которуп, менин аймагыма келдиңер, менде силер сыйлуу коноксуңар. حياك الله. Аллах өмүрүңүзгө өмүр кошсун, деди келин. وماذا تريد يا شيخ العرب في مثل هذا الوقت؟ Мындай түн бир окумда биздин үйдө сизге эмне болуп калды, кандай жумуш менен келдиңиз? أذهلني جمالك عندما رأيتك. Сени көрөрүм менен сага байландым, арбалдым, ашык болдум, акылым чачыранды болду. Жүрөгүм өзүнчө уйгу туйгу. Бир сөз менен айтканда, мен сага бүгүн өзүмдүн муктаждыгымды айтып, ишин бүтүрүп кетишим керек деди. Кара, сөздү кара. Бул кадырдан инсан, ушул аймактын ээси, ушунун сөзү сөз, ушунун кеби эп, айтса бүт баары ишенет, актанса эч кандай жол жок. Акылдуу келин: «Эч кандай тоскоолдук жок, шейх аксакал, сиз кадырыңыз жан болсун. Шарт, бирок бир шарт бар, бир шарт менен макулмун. عندي لغز إذا حليته أكون لك كما تريد. Менде бир табышмак сыяктуу татаал түйүндүү бир суроо бар. Ушуну берейин, тапсаңыз, каалаганыңызды аткарың», — деди. Каалагандай шарт кыл, эмнени айтсаң, аткарам. Эмне талап кылсаң, сөзсүз түрдө бүгүн болбосо, азыр болбосо да, эртең алдыңда даяр болот деди. Ал башкача ой түшүнүп атат, ал таптакыр башкача ойду түшүндү эркек киши, а келин болсо таптакыр башкача нерсени түшүндүрүп атат. Келин: حتى لا يجيف اللحم أن يتحول إلى جيفة يرشون عليها الملح. Эми сизге бере турган түйүндүү суроом ушул: биз те чөлдө чоңойгон, мындай силердегидей анча мынча салкын шарты жок, ал ачыкта шаар көрбөй, чатырларда чоңойгон элбиз. Сойгон жандыгыбыздын этине чымын конуп, чымындап, курттап кетпөө үчүн биз ошол этке туз себебиз, курттабайт, чымындабайт, анан тез суусу тамчылап, сарыгып кургайт дагы, аны биз узакка колдонуп жейбиз. Сасып кетпеш үчүн ушундай кылабыз. Туз ушунда мага аябай керек болуп атат да. Ошол туз сизге да керек, анткени сиз деле өзүңүздүн аймагыңыздагы тамактардын бүт баарын туз менен даамын чыгарасыз, туурабы?» — деди. «Албетте. Ушул элеби сурооң?» — деди. «Жок, угуп туруң, мен эми баштадым». فمن يصلح الملح إذا الملح فساد. Мен го этимдин бузулуп кетишинен коркуп, этке туз сээп, бузулуп кетишинен этти сактап калып атам сасытпай. Эми суроо сизге: туз бузула турган болсо, тузду эмне оңдойт? Тузду сактап кала турган нерсе барбы? Табың ушуну, деди. Табасызбы, мен сиздикимин. Бирок мен сизге убакыт берем, каалаган адамыңызга, акылман даанышманыңызга барып сураң, сурайсызбы, жандырмагын, жардам сурайсызбы, табың. Табып эле келе турган болсоңуз, сөз жок, мен сиздикимин. Келиштикпи?» — деди. «Келиштик. Ушул элеби? А сен менден бир алтын, күмүш, байлык, коро, төрт түлүк малды сурайт деп ойлопмун. Ушулбу? Э, муну табам мен. Тапсам болдубу? Оюмду жүзөгө ашырамбы? Ошол мүнөт жүзөгө ашырасыз, бирок таап келиң ушуну». أنصفت وسأتيك بالحل في الليلة القادمة. Жакшы шарт бердиң. Сөз жок, убакыт да бердиң. Эртеңки түнү дал ушул жерде сен меники болосуң, мен бул сөздүн табышмактын жандырмагын таап келем. ذهب الشيخ إلى بيته بخوف حنين. Шейх үйүнө барды. Ичинде уйгу туйгу, сагыныч, кусалык, бир чети кыжалатчылык, оор суроо, кантип табыш керек? وأمضى ليله يفكر بحل اللغز ولم يصل إلى نتيجة. Ары ойлонду, бери ойлонду, мынтсе, тигинтсе, бирок эч кандай өзүнүн айткан жообуна өзү канааттанбай, Тойбоду таң аткыча. Аймактын даанышмандары эртеси күнү адаттагыдай жыйынга чогулушту. Баары отуруп, эми адатка айланган өздөрүнүн жумушун баштаарда, ал мындай деди: «Туруп тургула, менде бир суроо бар». حتى لا يجيف اللحم يرشون عليه الملح. Эт бузулбаш үчүн, эт бузулбоо үчүн, аны сактап калуу үчүн туз себилет, туурабы? Туура. Эми уккула: من يصلح الملح إذا الملح فسد. Эми ошол баардык нерсенин бузулуусунан сактоого себепчи болгон туз бузулса, тузду эмне оңдойт? Суроо тапкыла деди. وكل من رد من الحضور كان رده على قدر فهمه وعلمه. Мажлистеги адамдар ар бир өзүнүн деңгээлине, түшүнүгүнө, баам парасатына, акылына жараша жооп берип атты. فلم يقتنع الشيخ برأي واحد منهم. Ал эми бул жетекчи шейх бирөөсүнүн дагы жообуна канааттанган жок. وكان أحد الرجال المحنكين الدهاء أصحاب الفطنة والحكمة والعلم والأدب والدين موجودة في المجلس، لكنه لم يقل شيئا. Ошончо жооп бергендердин арасында эгин таянып, жер тиктеп, өтө үшкүрүнүп, тиктеген жерин оё тиктеп, эч бир нерсеге көңүл бурбай отурду. Ал киши салабаттуу, даанышман, илимдүү, ушунчалык адеп ахлактуу, диндар инсан эле, бирок бир да шейхти карап жооп берип койгон жок. وانصرف جميع من في المجلس. Болду, жооп табылбады, таап келгиле, сен, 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 дагы билгендериңден, даанышмандардан сура деп катуу өкүм чыгарылды. إلا هو لم ينصرف فقد بقي في المجلس. Баары турса да, жанагы жаагын таянып, жер тиктеген боюнча тура берди, козголуп да койгон жок. فصاح الشيخ في وجهه: أنت ما جاوبت على سؤالي. Бир гана сен менин суроомо жооп берген жоксуң деп, анын жүзүнө тигилип катуу кыйкырды. قال له الرجل. Ошол учурда гана жанагы киши башын көтөрүп, кадыр барктуу өзүнүн жетекчисине жүзмө жүз көзүнө көзүн кадап туруп: أردت أن أكلمك على انفراد. Көпчүлүктүн көзүнчө жооп бергим келген жок. Жооп бергенимдин себеби, жалгыз бетме бет отуруп сүйлөшкүм келди сиз менен. Кааласаңыз, ушундай кылың, мынабул айыма ушул орундагы адамдардын баарын чыгарып таштаң. فأصل اللغز بيت من الشعر قاله أبو سفيان الثوري. Бул сөз, азыр сиз берген суроо, ал бир ырдын уландысы болчу. Муну эч ким билбейт, акылы да жетпейт бул жердегилердин. Аны Абу Суфьян айтып өткөн. Абу Суфьян айтып өткөн: يا رجال العلم يا ملح البلد. Эй, илимдүү эркектер, эй, даанышмандар, эй, өлкөнүн туздары. من يصلح الملح إذا الملح فسد. Туз бузулса, тузду ким оңдойт? Ырдын башын айтпай, ушул гана жерин сизге айткан. Кайсы бир сырдуу, өтө акылдуу инсан айткан сизге муну. Карап туруп: وإن لم يخب ظني. Менимче, деди сөөмөйүн кезеп туруп, ушул жетекчи аксакалга сөөмөйүн кезеп туруп, менимче, адашпасам: فإنك راودت امرأة عالية المقام في الذكاء والعلم والدين والأدب عن نفسها. Бир болсо, сиз илимдүү, акылдуу, этеги узун, такыба, уялчаак. Даанышман бир аялды жакшы көрүп калгансыз, ал зинадан өзүн куткарып чыгып кетүү үчүн ушул сөздү сизге табышмактатып айтыптыр. Чын бушул, деди. Аллаху акбар! Кара, жөнөкөй мажлистеги жөнөкөй, эч кимдин көзүнө барктуу болуп көрүнбөгөн бул илимпоз инсан өзүнүн өлкөсүндөгү эң бир жетекчиге сөөмөйүн кезеп туруп айтып атат: «Мынол табышмакты берген инсан бул эркек эмес, – деди. – Бул табышмакты сизге берген инсан ал аял болгондо дагы диндар, этеги узун, денеси жабык, такыба, илимдүү, даанышман аял. Зинадан кутулуш үчүн берген. Сиз аны жакшы көрүп калгансыз же сунуштагансыз, мени менен зинага барасың деп. Даанышмандуулук ушундай: зинанын эшигин сиздин алдыңызда жаап туруп, сизди шерменде кылбайын деп бериптир бул суроону. Өзүнүн бир тууган агасы катары көрүп, сизди сыйлап, урматтап, билинбеген тил камчысы менен аябай сабаптыр сизди. Сиз кийинки түнү келем десеңиз керек, э, деди. Тили менен камчылаптыр, чыгып баратканыңызда камчылаптыр. Сиз муну таап, кийинки түнү келем десеңиз керек, э, деп атат. Дал ошол өзүнүн сөзүн айтып атат да. Эртең келем дебеди, сен меникисиң деген. Асабта кабдал хакика эйюхал мубajjil. Эй, акылманым, накта өзүн таптың да сен. Ушу дал ушул менмин да, акмак. Кечээ түнү мен анын үйүнө барып, ала жипти аттап, арам оюмду жүзөгө ашырууда ал мага ушул суроону берди. Мен аны тез эле таап келем дегем. Көрсө, бул өзү сөз, өзү мага камчы, алдымдагы эшикке чоң кулпу болгон сөз экен. Фастур алайя зиллати сатаракаллаху фид дуния вал ахира. Сенден бир сураныч. Аллахым сенин бу дүйнөдөгү, акыреттеги кемчилдигиңди эки дүйнө жашырсын, мен ушул адашкандыгымды жашыр эми, болду. Мен тооба кылдым, кайттым, болду, бүттү. Мен түшүндүм. Эми угуң. Мен юслихул валад иза раббул бейти фасад. Үй ээси бузулса, ата, эне бузуку болсо, перзентти анда ким оңдойт? Кошуна келип оңдойбу? Же айыл өкмөтүбү? Ким оңдойт? Мен юслиху раия иза раи фасад. Жетекчи бузулса, айыл өкмөтү же аким же губернатор же президент бузула турган болсо, анда жарандарды, калкты ким оңдойт, анда журтту? Мен юслихул жил иза муаллим фасад. Мугалим өзү бузула турган болсо, анда келечек муунду ким оңдойт анда? Ал туз куду ушул чыныгы ушул жерде отурган, тизе бүгүп отурган ар бир жаран өзү туз өзү. Ар биринин алдында эң аз дегенде бештен, төрттөн баласы бар. Өзү туз болуп, алардын даамын чыгара турган, тарбияга ээ чыкпаган ата атабы? Мына бүгүн сиз тузсуз, баарын даамына чыгарасыз. Андыктан إذا كان رب البيت بالدف ضاربا فشيمة أهل البيت كلهم الرقص. Үйдүн ээси домбурачы болсо, калган мүчөлөрүнүн баары ырчы жана бийчи болот. Андан башка эч кандай кесипке ээ болбойт. Ата дутар чертип атса, ата комуз чертип атса, калган эмне, Куран жаттап, Сахи Бухарадан талашат дейсизби балдары? Калган баары ырчы болот. Үйдүн ээси комузчубу, гитарачыбы, калган бүт баардыгы бийге түшөт, ракс, танцага түшөт. Үйдүн ээси намазханбы, ата? Демек, ал өзүнүн үй бүлөсүн дагы намазхан кылды. Үйдүн ээси бенамазбы? Анда ал үйдөн намазхан чыкпайт. Туз бузулуп атса, аны ким оңдойт, айтыңчы? Туз бузулуп атат. Ата деген туз, эне деген туз бузулуп атат. Ошо перзенттерди оңдой турган, даамына чыгара турган туз бузулуп аткандан кийин. Андыктан Аллах өз аятында: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. صدق الله العظيم. Эй, ыймандуулар! Ку анфусакум. Эң алгач өзүңөрдү сактагыла, өзүңөрдү оңдогула, өзүңөрдү тарбиялагыла. Аллаху акбар! Үй бүлө, бала чака мыкты тарбияланыш үчүн эң алгач ата менен эне өзү тарбиялуу болуш керек, өзүн өзү оңдош керек. Андан кийин үй бүлөңдү оңдо деп атат Алла Таала. Биринчи эле үй бүлөңдү деген жок. Биринчи өзүңдү оңдо, анан үй бүлөңдү оңдо, анан үй бүлөңдү, өзүңдү, анан үй бүлөңдү. Эртеңки отуну, көмүрү, адамдын денеси менен кызытыла турган тозоктон алгач өзүңдү, анан үй бүлөңдү сактап кал. Ошондуктан Хазрат Умар ибн Хаттаб: «Аслих нафсак вад'у гайрак». Эң алгач өзүңдү өзүң оңдо, биринчи өзүң оңол, андан кийин оңолгон ошол жолго өзгөнү чакыра бил. Биринчи инсан өзү оңдолуш керек, ата биринчи, эне намазкан болуш керек, биринчи ата тахажудка туруш керек. Субханалла, ата тахажудка турбаса, анда перзент багымдатка турбайт. Ата багымдатка турбаса, калган намаздардын бүт баардыгын перзент жыгытат, эч качан тургузбайт, окубайт. Анткени туз бузулуп атат да. Туз бузулса, аны эмне оңдойт, айткылачы? Тузду оңдой турган нерсе барбы? قال عمرو بن عتبة لمعلم ولده. Амр ибн Утба баласын жетелеп келип туруп, бир мугалимге берди: «Жакшы бир таалим бериң, диний маалымат бериң, дүйнөлүк маалымат бериң, бирок айтып коеюн: ليكن أول إصلاحك لولدي إصلاحك لنفسك». Менин баламды оңдоп, түздөп, туура жолго салышың үчүн биринчи өзүң оңдолуп, түздөлүп, туура жолдо бол, анан менин баламды ошол оңдолгон жолго чакыр деди. Сен өзүң жасабаган нерсени эч качан жаса деп балама айтпа, эч качан антип айтпа. فإن عيونهم معقودة بك. Анткени таалим алуучунун көзү үйрөтүүчүнүн кыймыл аракетине, отуруп турганына, сүйлөгөнүнө байланып калган. Кандай болсо, ошондой болот. Бир ата өзүнүн баласын бир устазга алып келди. Устазга тапшырып: «Сизге ушул баламды тапшырдым». Илгери бизди ата ошону тапшырат эле: «Эти сиздики, сөөгү биздики» деп. Ошондой кылып тапшырды. 3 ай өткөндөн кийин ата келди. Баласы менен учурашып, баласынын жанында отуруп, мурду менен бир аз дем тартып: «Балам, бул сенден тамекинин жыты келип атат, тамеки чегип атасыңбы?» десе: «Жок, тамеки чекпейм». Жакшылап азык затын берип, керектүү акчасын таштап кайтаарда устазга кирип: «Устаз, баланы тапшырдым, эми ушу баламдан бир аз жагымсыз жыт келип атабы, балдардын арасында бир бузук балдар болсо, аралашып кеткен окшойт, бир аз карап кой». «Кыжалат болбоң, кете бериңиз». 3 айдан кийин келсе, баягы жыт дагы көбүрөөк жыттанып калыптыр. «Тамеки чегип атат экенсиң». Жок, ата». Кийимиме сиңип калыптыр. Устазга кирди: «Устаз, балам ушу бир аз тамеки жыттанып аткансыйт». «Коюң, ошондой жыттанып аткансыйт». Айтабыз, баланы ташта деп айтабыз, эгер ошондой тамеки менен ооруп калса. Кайра 3 айдан келсе, дагы деле ошондой жыттанып атыптыр. «Устаз, мен баламды алып кетет окшойм, бул жерде ушу тамеки чеккен балдарга аралашып алыптыр». «Токтоп туруң, токтоп туруң, балага катуураак айтабыз, кыжалат болбоң, кете бериң». Кийинки 3 айда келгенде бала тамеки жыттанбай, жакшынакай, атасы менен кучактап, жүзү жарык, бекинбей, жашынбай, кооптонбой маңдайында отурду. Баласына ыраазы болуп, кайтаарды устазына кирип: «Устаз, рахмат, Аллахым ыраазы болсун, караңчы, кандай сонун баланы тарбия берип койдуңуз, ушинтип мурда эле катуу айтып койсоңуз болмок экен да», — десе, устаз: «Аксакал, айып балада эмес, айып менде, мен чегет элем, мен туз бузулганда мен чегет элем, анча мынча алып кел деп туруп экөөбүз аябай чегет элек да. Сиз айтып кеткенден кийин мен айткам: чекпе, атаң көрүп калды, чекпе, мен чегип тура берейин дедим. Өзүм чегип, чекпе дедим, бирок мен айткан сайын ал бекинип чеге турган болуп калды. Ошентип арадан көп убакыт өткөрө бердик. Акыры сиз баланы алып кетем дегениңизден кийин, ушундай адептүү, ахлактуу баладан кол жубайын деп, өзүм таштап туруп, анан айттым эле, ал дагы таштады деп атат мынекей. Ата намаз окубай туруп: «Эй, тур, мечитке бар, намазыңды окуп кел». Кээ бир аталар бар: «Эй, элдин баласына окшоп мечитке барып, кичине бир куран пуран окуп келсең», — дейт. Кураны жакшы, пуран эмне экенин билбейм. Намаз памаз окуп келсең, өзү намаз окубайт, анткени туз бузулган. Балдар намазкан болуш үчүн ата менен эне намаз тургузуучу болуш керек, намаз окуучу эмес. Намаз окуй турган болбогула, намаз тургузуучу болгула. Табиин, жаш жигит болгону 19 жашта, достору менен отуруп келе: «Бисмиллахи рахмани рахим, ал, чогуу тамактаналы», — десе, кол кушуруп, жер тиктеп: «Жок, балдар, силер жей бергиле». «Эмнеге, орозосуңбу?» «Жок, орозо эмесмин». «А эмнеге?» «Мен бала тарбиялап атам», — деди. «Эй, сен биз мына дасторкондун айланасында өзүңдөн башка калган баарын жинди деп ойлоп атасың. Кайсыл бала? Үйлөнө элек болсоң, кайсыл бала?» Балдар, мен ушул даанышмандардан уккан сөзүм бар. Ал даанышмандар пайгамбардан уккан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Айю лахмин набата мин сухтин фаннару аула бих». Кайсы бир дене, кайсы бир эт арамдан пайда болуп калса, ал бара турган жери тозок деген. Мен урпагымдын тозокко түшүшүн каалабаймын. Ушу алкымымды ушу дасторкондогу адал экендигине 100% ишенгенден кийин ичиме киргизейин деп атам. Ушул азыр ушул алкымымды адал менен нымдап турушум келечектеги перзентимди тарбиялашым деп атат. Аллаху акбар. Мынеке, бала тарбиялоо, өзүн оңдоо, андан кийин өзгөнү оңдоо, үй бүлөнүн фундаментин бекемдөө, бул мына ушул атадан башталат, энеден башталат. Ошон үчүн үйлөнөм деген жаш улан жигиттерге көпчүлүк айтат да: «Устаз, ушу медреселердеги мугалимдерге айтып койсоңуз, бир жакшы бир кыздардан таап берсе, салиха, куран жаттаган кыздар». Куран жаттаган қыздар көп, куран жаттаган қыздар көп. Мен мындан бир 4 жыл мурда Ошко келип сабак өткөнүмдө, бир медресеге бир эжекелер алып барып: «Устаз, катуураак, катуураак айтыңызчы, ушул жерге катуураак айтыңызчы», — деп, машинада келе жатканда айтты, киргенде айтты, сабак ортосунда айтты: «Катуураак айтпай атасыз», — деп. Эми аялдарга кирип алып кыйкыра берген болбойт экен да. Катуу айт, катуу айтат, эй деп эле кыйкыра берсең болбойт да. Куран жаттагандар болсо, бул эмнеге эле катуу айтат, айт деп атат десе, куран жаттаган кыздардын арасында жөн эле погонун көбөйтүш үчүн, мына жерде жылдызды көбөйтүш үчүн эле куран жаттагандар көп болуп, анан 30 пара куран жаттап, хатым кылып бүткөн бир кызга бирөө жуучу болуп: «Жүдө жакшы, 30 пара куран жаттады, калыңы мынча, мынча, мынча», — деп көчүрүлүп келет. Нике бүтөт. Эртеси күндөн кийин кайненеси колуна шыпыргы берип: «Ушул жерде бир аз шыпырып коесуң, андан кийин мына идиштерди жууп коесуң», — десе: «Менин атам силерге айткан эмеспи, мен куран жаттаганмын, мен ийилип эч качан шыпырбашым керек, идиш жуубашым керек, мен куран жаттаганмын». Мынекей, ким айтты куран жаттаган эшик шыпырбасын деп? Ким айтты? Буга окшогон куран жаттагандар четтен табылат. Куран жаттоочу деген ал алкымын тазалоочу болуш керек. Усамат ибн Зайд ибн Хариса радиаллаху анхума, Харисанын уулу Зайд, Зайдтин уулу Усамадан риваят: يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار. Кыяматта Аллахтын буйругу менен бир киши периштелер аркылуу алып келинип, тозокко ташталат. Аллаху акбар, Аллах баарынан улуу. فتندلق أقتاب بطنه فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى. Курсагы жарылып, ичек чабагы ылдый түшүп, өзүнүн ичегесин өзү тебелеп айланып калат, кыйкырып айкырып ошол киши деп атат. Курсагы жарылып, ичегеси чубалып түшүп, өзүнүн ашказаны менен ичегесин таманы менен, согунчагы менен өзү тебелеп айланып калат кыйкырып. Бул өзүнчө бир азап, тозокко түшүү өзүнчө бир азап, курсагынын жарышы бир азап, өзүнүн ичегесин өзүнүн согунчагы менен эзип тебелеши бир азап, айланышы өзүнчө бир азап, кыйкырышы бир азап. Эшек саман жанчып атканда баягы моло ташты айлантып, мынтип. Же болбосо тегирменди айлантып аткан эшек айлангандай, ошо эшек сыяктуу айланып калат, айкырып кыйкырып. Тозокулуктар келип: «Я фулан, малак, э паланчы, бул сага эмне болду, сага эмне болду? Алам такур та'мур бил ма'руф ва танха анил мункар. Сен аманат дүнүйөдө жашап жүргөндө жакшы ишти жасагыла деп буйруп, жаман иштен тыя турган сен эмес белең? Бизге сен үйрөткөнсүң да, кыбла бияк деп, Куран бул акыркы китебибиз, Аллахтын сөзү деп, намаз диндин күркүгү деп сен үйрөткөнсүң да бизге, бул жакшы иш, бул жаман иш деп. Сага эмне болду?» Фаякул: «Бала, туура, буйруйт элем, тыят элем. Кунту амур бил маруф ва ла атих ва анха анил мункар ва атих. Жакшы ишти силерге айтып, жакшы ишке силерди буйруп туруп, бирок өзүм эч качан аткарбайт элем. Жаман иштен силерди тыйып туруп, бирок ошого биринчи өзүм барат элем. Мына жыйынтык ушун менен бүтүп атат», — дейт. Ошондой болбош үчүн туз катары, туз сыяктуу. Туз өзү арзан, азыр сабиз кымбат экен, 1 евро. Сабиз сасып кетет, сабизи сасыганда жана бара албай каласың. Сабиз салатка дагы туз кошпосоң, салатка окшобойт. Азыр эң мыкты туз катары өмүрүбүздүн аягына чейин ушу бузулбай турган, бузулгандарды оңдой турган деңгээлде ушундай бир жашай берели. Буйругандан кийин аны өзүбүз аткаралы, тыйгандан кийин эң алгач андан өзүбүз тыйылалы. Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун. Мен да бир кичинекей исламда жол эрежелерин сактоо кандай каралат деген бир кичинекей эреже бар экен. Атайын ушул МАИ кызматкерлери суранган экен. Акыркы учурда жол авто кырсыктар абдан көбөйүп кеткен баарыбызга маалым. Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу башкармалыгынын маалыматына караганда, 2021-жылдын 5 ай ичинде Ош облусунун аймагында 315 кырсык катталып, 49 жаран каза болуп, 555 киши түрдүү жаракаттарды алышкан. Эми тагдыр, кырсык тагдырга жазылган болсо болот да деп өтмөктөн, жол чырактарды карабастан өтүп кетерүү, бул өзү болбогон нерсе. Анткени Аллах Таала: «Өлүмдү өзүңөргө өз колуңар менен чакырып албагыла, абайлагыла, этият болгула, байкагыла, сактангыла». Аллах Таала өз сөзүндө: لا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. استعوذ بالله. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد لهم عذابا عظيما. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. صدق الله. Бул Маида сүрөсү. Ким бир адамды атайлап өлтүрсө, анда ал бүтүндөй ааламдагы адамдарды өлтүргөн менен бирдей күнөөгө батат. Ким бирөөгө жакшы бир жашоо уроолоп койсо, дүйнө жүзүндөгү адамдарга жашоо тартуулагандай соопко ээ болот. Бул дегени айдоочу ылдамдыкты өз нугунда гана алып барып, ошол жол эрежесиндеги баягы эсептерге, нормаларга так айдашы өзү бул важип нерсе. Анча мынча Саудиядагы аалымдар 120, 130, 140та бара жатып өлө турган болсо, ага жаназа окулбайт деп чечим чыгарышкан фатвалар дагы бар. 30да кетчү жерде, 20да, 40та кетчү жерде өтө чоң ылдамдыкта келе турган болсо, ал өзүн өзү атайлап өлтүргөндөй чоң күнөөгө батат деп жатышат да. Анан тудан, кимге кандай мамиле кылсаң, ошондой мамиле күтөсүң. Уулуңуздар бар, кыз небереңиздер бар, чебереңиздер бар, мектепке барат, бакчага барат. Өтмөктөн ушул эсен аман өтсө экен, башка айдоочулар сыйлап өткөрүп коюшун кааласаңыз, анда сиз дагы ошол өтмөктөн, өтмөгү жок жерден деле, бул деген өтмөк деген пешеход деген, зебра, пешеход, ошол пешеход барбы, жокпу, ошол жерден өткөрүп коюп жүрсөңүз, сиздин да уулуңуз менен кызыңыз, небере чебереңизди Аллахым иншалла ошентип өткөрөт. Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун. Убакыт өтүп кетиптир. Аяттарга садакаллахул азим, хадиске садака расулухул карим. Баарыңыздар ушу туз боюнча башкаларды оңдой турган деңгээлде жашашыңыздарга Аллах насип этсин. Амин. ربنا فاغفر لذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Аллахым, ушул жумага келген аталарды, агаларды, достор, инилерди, балдардын баарын, алардын башында турган ушул минбардын ээси болгон Абдырашид дамылабыздын. Өмүр ырыскыларына берекелер бергин, жамааттын баарынын иштерине ийгилик бергин, ден соолуктарын чың кылгын, өмүрлөрүн узун кылгын, ыйман ыхластарын мындан да терең кылып, ибадаттарын кемчиликсиз кабыл кылгын. Бирахматика я архамар. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу устаз Садык Кара Суу райондук Исмаил ата атындагы борбордук мечитке кош келипсиз. Сизге чоң рахмат, ушундай алтындай убактыңызды бөлүп, биздин Исмаил ата атындагы мечитке келип, хикмат менен, илим менен, билим менен, мауизати хасана менен элди бир туура жолго даават кылганыңыз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Элибизде бир жакшы сөз бар: «Куттуу үйдөн курук чыкпа» деген. Эң куттуу үй — Аллахтын үйү, мечит. Ошо Исмаил ата атындагы мечиттин жамаатынын атынан сизге Курани Каримди, Куран жөнүндө сүйлөп кеттиңиз, Курани Каримди сизге беребиз. Аллах ыраазы болсун. Колуңузда Куран болсун, тилиңизде Куран, дилиңизде Куран. Амин, амин. Өзү чыныгы авлиялар акыр заманда өзүнүн авлия экенин билбей кетишкен да. Чын авлиялар акыр заманда өзүнүн авлия экенин билбейт, аны башка бирөөлөр билет деген. Мынау китепке Аллах макту менен ант ичип айтат, аябай зар болуп, ашык болуп, бирөөлөргө чалып: «Мен ушундай Куран окугум келип атат». Эми баягы азыр кичине табым төмөндөгөнүнө байланыштуу, туруп алып, отуруп алып, ушинтип окусам, алыстан карап алып окусам деп, аябай издеп таппай калдым эле да. Анан Абдырашид анын авлия экенин билсе, бул ким айткан, ким жеткирген, аны Аллах алам, Аллах өзү билчү. Мен өзүм көксөгөн максатыма жеттим. Аллахым ыраазы болсун заман сизге, Аллахым ыраазы болсун, чоң рахмат, Аллахым ыраазы болсун, машалла.